Sizde saylansınız menen kuttuktaymın. Men işenem sizdin tajribeñiz mol. Kırgız, Türk, jana Türk tildüü ölkölördün ortosundagı ıntımaktın bekemdelişine mundan ары strategiyalık önüktöş bolup bardygybyz birge iştesibizge çoŋ salımıñızdı koşosuz dep men tereŋ işenem. Bul işenişti siz aktaysız dep aga dagı işenem. Bolgon küç hareketiñizdi jumşaŋız. Bardyk ölkölör menen тең ата бир кызыкчылыкта, бирдей кызыкчылыкта иш алып барганга сиз болгон күч аракетиңизди жумшаңыз. Рахмат. Биринчиден ушул сиздин ишенимиңизге чоң ыраазычылык билдирем. Экинчиден ушул ишенимиңизди анан биздин элибиздики, ушул мамлекетибизди уят кылбай, ушул биздин тууздастыгыга көтөрүп, ушул сиз айткандай бардык мамлекеттердин кызыкчылыгы түрк дүйнөсүнүн бир астыга жылганына бир тажрыйбамды болгон күч аракетимди жумшайм. Анан эми астыда жана бүгүнкү көчөкү кабыл алган чечимдериңиздердин мамлекет башчыларын ошолорду ишке ашырууга дагы болгон күч аракет жасап, анан дагы болгон жаңылыктарды киргизип, ушул түрк мамлекеттеринин аброюн, мамлекеттердин аброюн бир дүйнөлүк эл аралык деңгээлге чыгарганга аракетибизди жасайбыз.